Биз барыбыз бири-бирибиз менен алакада жашайбыз. Кээде кызыкчылыктар кагылышат. Ошондо талаш тартыш, араздашуу, түшүнбөстүктөр келип чыгат. Билинбей башталган талаштын аягы күтүлбөгөн жагдайлар менен жыйынтыкталып, чечилгис түйүнгө айланат. Мындай учурда сотко кайрылса болот. Бирок бул тоодой убакытты, самандай акчаны талап кылып баш ооруга айланат. Медиация Кыргызстанда. Медиацияны колдонуу түйүндүү маселени чечүү. Медиатордун жардамы менен талаш тартыштарга чекит коюңуз. Адвокатка жана соттук териштирүүгө убакыт кетирбеңиз. Баары ыкчам жана тынчтык жолу менен. Медиация бул данакерлик. Кыргыз Республикасынын мурунку башкы прокурору Аида Салянованын агасы Калыбек Элтубасов жана анын үй-бүлө мүчөлөрү АКШдан саясий башпаанек алышты. Маалыматты анын туугандары ырастаган. Бул тууралуу 24 кей агенттиги жазды. АКШнын иммиграциялык соту Калыбек Элтубасовдун өтүнүчүн карап көрүп, ага каршы иш саясий негизде экенин белгилешкен. Маалыматка караганда, Калыбек Элтубасов АКШнын иммиграциялык сотуна тийиштүү документтер менен бирге жалпыга маалымдоо каражаттарына чыккан маалыматтардын көчүрмөсүн жөнөткөн. АКШ соту ага каршы айыптар атайын жасалма фактыларга негизделерин айтат. Кыргызстанда жемкорлук кеңири жайылгандыктан бийлик каалаган соттук чечимди чыгаруу үчүн ага каршы далилдерди жасай алат. Учурда бийликте турган партия өзүнүн саясий оппоненттерин басуу үчүн сот бийлигин кеңири колдонуп келет деп айтылат маалыматта. Эске салсак, Калыбек Элтубасов 19 жаштагы Камила Дүйшөбаеванын өлүмүнө байланыштуу иште күбө катары каралган. Ал Камила Дүйшөбаева менен тааныш болуп, акыркы жолу көргөндөрдүн катарында. Саясатчы Азимбек Бекназаровдун уулу Руслан Бекназаров Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын жарандардын кайрылуулары менен иштөө боюнча бөлүмүнө эксперт болуп дайындалды. Бул маалыматты аталган бөлүмдүн жетекчиси Саякбай Субанов тастыктады. Ал белгилегендей, Руслан Бекназаровдун кызматтык милдеттери өлкөнүн аймактарынан жарандарынан келген кайрылууларды анализдөө жана президенттин аппаратынын мындан аркы иш жүргүзүүсүнө эксперттик сунуштарды киргизүү. Руслан Бекназаров 1981 жылы 10 мартта туулган. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетин аяктаган. Ошто ит капкан 7 адам кутурма каршы эмделүүдө. Ош облусунун Араван районунда 7 кишини 2 июль күнү ит тиштеп алган. Алардын экөө жаш балдар. Саламаттыкты сактоо министрлигинин билдирүүсүндө алар азыр кутурмага каршы эмдөөдөн өтүштү. Абалы канаттандырарлык. Кыргызстанда медиаторлор иштеп баштады. Медиатор бул талаш тартышты чечүүгө жардам берүүчү адис. Башкача айтканда, кесипкөй данакер. Медиация кайсыл багыттарда колдонулат? Коммерциялык медиация. Бул сатуу алуу, сатуу, ижара, кызмат көрсөтүү жана башка келишпестиктерди чечүү. Эмгек медиациясы. Иш берүүчү менен кызматкердин ортосундагы чыр. Эмгек акы, жумуш шарты, компенсация төлөө жана башка суроолор боюнча өткөрүлөт. Үй-бүлөлүк медиация. Жубайлардын ортосундагы мүлктү бөлүштүрүү, алимент төлөө жана туугандардын ортосундагы пикир келишпестиктерди жөнгө салат. Медиация. Кылмыш жана жоруктар кодексинде өткөрүлөт. Эгерде бул беренелерге туура келсе. Медиация. Эки тараптын мүдөөсүн угуп, туура чечимге келет.